Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барп KG ютуб каналы. Бизди дүйнөнүн булуң бурчунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, амансыздарбы? Туугандар, бул экранда көрүп жаткан ургут кочкор сатылат. Жакшылап назар салыңыздар. Эгерде бул кочкор жаккан болсо, шашылыңыздар. Жашы буюрса, жазга 4 тиш болот экен. Линия Тагай Ражабанын короосунан, Ражабанын эне десек дагы болот. Жүнү дагы жакшы, мына жүнүн дагы көргөзө кетели, туугандар. Кубуттан кийинки абалы өтө катуу кубат экен дейт. Жеп ичиши кандай экен? Жеп ичиши, кубуту өтө жакшы. Жеп ичиши таза. Эс ол таза, а? Кулак баш, бойлору өтө жакшы. Боюн бийиктиги 97-98 чыгат, а? Эми жазга метрге да барып калышы мүмкүн, эми бул жагын Алла билет. Жиликтери дагы өтө жакшы, туугандар. Куйрук жагы. Бул эмне болгон козу? Бул Барпыда Руслан аканын корабль линиясынан. Корабль линиясы, а? Ошонун козусу? Ооба, корабльдин козусу. Корабльдин козусу экен, туугандар. Барпыда Жантөрөев Курсан агабыздын короосунан козу келген малды алган экен. Бул да өтө жакшы. Баасы келсе сатылат, а, мунуку, а? Ооба, келишим бар. Баасы келсе сатылат экен, туугандар. Баасы келишим баада дейт. Бул кочкорго канча койсуз баасыны? Баасы 90 000. 90 000 койдуз. Сүйлөшүү жолдору бар, а? Сүйлөшөбүз, келишебиз. Сүйлөшүү жолдору бар экен, туугандар. Сүйлөшөбүз дейт. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп берет экен. Ал жагына сүйлөшөсүздөр. Өзбекстанга дагы доставка жолдору бар. Эки туугандар, моюн узун. Караңыздар, моюн узундугуну. Алды жактары дагы жакшы, кенен. Дареги Жалал Абад облусу, Жалал Абад шаары, Дачада турат. Булабызга байланышка чыга бересиздер, сиздерге толук маалымат берет. Телефон номерлерди экрандын ылдый жагына коебуз, ошол жактан байланышка чыксаңыздар болот. Туугандар, айдап дагы көргөзүп берели. Квота гарантия дейт. Буюрса, дагы бир айдан кийин козулар түшүп калса керек. Кочкор до конца кууган экен. Эти бир аз арыгыраак. Лайкты басабыз, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Шашылыңыздар, туугандар.